Москвада той, туугандар, бекер аштар берилет. Караңыздарчы, бильярдтарга арзандатуулар башталды. Менен келгендерге чай бекер. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу бир туугандар, амансыздарбы? Мына Медведкова метросуна аябай чоң жерге биздин кыргыздардын ашканасы ачылып иштеп баштаптыр. 600 чарчы метрге буюрса, аябай өзгөчө чоң арзандатуулар, өзгөчө бильярдтар дагы бар экен. Кимде ким ушул видеону көп адамга таратып, скриншотту агабыздын номерлерине жөнөткөн болсоңуз, ошол адамдардын ичинен тандап туруп 3 үй бүлөгө 3 килограмм аш бекер берилет. 2 салаты, 2 чай менен калганын эми өзүңүздөр сатып аласыздар. Анан бильярдкадан аябай чоң арзандатуу башталды. Колдоп, лайк басып, жакшы комментарий жаза кетиңиздер. Ушундай өзүбүздүн бизнесмендерди, өзүбүздүн ушундай жигиттерибизди ар дайым колдойлук. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Чайхана Фрунзе ачылганына 10 күн болду. 10 күн. Кызматка даярбыз. Кызматка даярбыз. Көп бир туугандар көрүп атат, амандашып, кенен маалымат беребиз. Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз бир туугандар. Биздин чайхана Фрунзе ачылганына 10 күн болду. 10 күндөн бери иште баштадык и реклама ушун беребиз деп атайын бул. Азыр көп нерсе реклама болуп калды. Ачык эле моюнга алыш керек. Мен де рекламамды көргөн адамдар аябай көп. Туугандар, лайктан басмаңыздар, кызыктуу кылып тартууга аракет кылып атабыз. Ашты кандай аш болсо дагы бере бересиз, а? 3 килограмм ашты. Ким көп тарататтан сизге жөнөтөт. Өзүңүз тандап аласыз. Бирден тандап 3 адамга бересиз. 3 адамга бересиз, ооба. 3 адам, 3 попал болгон, мындай айтканда, пешенеси бар адамдар келип жеп кетесиздер. Канча повар кызматка даяр? Тазалыктар аябай жакшы экен. Ичкерин тартууга уруксат бербедиңиз. Если что, кызыгып көрөм дегендер болсо, эшик ачык. Жок, келип көрөм дегендер, эшик ачык, мен просто баягы видеого чыгып Да, койдум. понятно, түшүнүктүү. Поварларыбыз бюросу 7-8 жылдык стаж, бир эже анын жаңы эле келди, ал да стажында бир 10 жылдык тегереги. Анан өзүмдүн үкөм бар, ал суши пицца жасап, отдельно. Өзгөчө ашкана экен анда сиз да? Эмне немелер бар өзгөчө? Пицца, суши, бургер? Жок, азыр бул жерде пиццабыз бар, 6 кыл, и сушибиз бар, 6 кыл. Бул жерде андан сырткары кыргыздын өзүбүздүн кыргыздын суусундуктары бардыгы, Кыргызстанда кайсы суулар болсо бардыгы ушул жерде бар. Чайканаларда бардыгы бар. Баалары чөнтөк бап, ушундай экен, туугандар. Баалары мисалы, сушилер башка жерде маргарита булар 650-700дөн болсо, бизде 500дөн. 200 рубль арзан. Өзгөчө кухня кылыпсыз, а? Анан кудай кааласа эми өзүбүздүкүлөр эми адал, эң главное адал пицца, адал суши болгон үчүн өзүбүз тандадык буларды. Мынакей муздак компотторду сүйүп иче тургандар агаларыбызга домашний компоттор, дарбыздарды мына ушундай кылып кесип коюптур. Муздак келтирип жейсиздер. Кондордон алып келип коюң. Алар да келет, Кондордон алып келип алар да коюң. келген. Суусундуктар өзүнүн ата мекенинде өндүрүш, туугандар, мынакей чалап, султан чай, тан, максым, курут, дүйшестерге чейин алып келип коюптур. Күтүү залы, бул жерден адам көп болуп келсе отуруп турасыздар. Өзгөчө кабиналары, тапчандар аябай кооз жасалыптыр да. Карасаңыз, канча адамдык бул жерлер? Бул жер биз бир 8 адам өлчөгөнбүз буну. Өзүнүн 8 адамдан көп атат, Көп адам көп атат, ооба. отуруп атышат. Бул жакта ичкерде да бар, эң кичинекейибиз ушул, а ичкерде да бирөө бар. Анан калганы ондон жыйырмага чейин адам бар. 3-4 адам болсо деле отурса болобу? Болот, болот. Кеңири. Кенен. Путту созуп, мына зарядкага телефонду сайып, кенен отурасыздар. Өзгөчө жасалыптыр Бул да жерде ашкана. баягы таксист байкелерибизге баягы жакшы болуп атат, чтобы алар келет да бул жак тандабайт. Көбүнчө биз сөргө дейт. Бирден экиден келип деле беймарал чыгып отуруп, путун сунуп, бир аз дем алып алып, анан чыгып, тамагын жеп чыгып, бир он беш мүнөт, жарым саат бильярдны ойноп чыгып кетип атат азыр. Метрого деле жакын экен. Парковкалары аябагандай экенин бекер, туугандар. Бизден көрүп келгендерге буйруса ушул август айы ичи ушул күндөн баштап чай бекер. Чай бекер. Точно, а? Чай бекер сиздерден Жүрүң. келгенде. Негизи канча адамдык ашкана бул? Бул жерде биз эсебибизде азыркы ушул моментте 110, 120 адамга өлчөнгөн, общий 110, 120 адамга өлчөнгөн. Тапчан и бул жактагы Колдон кошкондо. столдор менен баарысы берип, 110, 120 адамга өлчөнгөн. Бул жакта өзгөчө кабиналарыңыз дагы бар экен. Бул эң чоң окшойт мунуңуз? Жок, бул наркы ичкериде эң чоң, андан кийинки ушул. Салкын экен, салкын экен. Салкын. Эң негизи салкын. Азыр могу күндүн ыстыгын көрүп атасыз го, мени кайнатат. Бул эң чоң ушул же наркы? Эң чоң ушул, эң чоңу ушул. Мына караңыздар, сөйкө салуу, куран окутуу, ошондой ызы чуунун баардыгын өткөрөт. Анан ошондой чоң мааракелерде өзгөчө чоң арзандатуу кылып берет абабыз. Туура эле айттымбы? Арзандатуу кылып беребиз. Четко кылып бериң, жакшы кылып. Сиздин каналыңыздын атынан келгендерге Кудай бул кааласа. чайкана эле эмес, бильярдка да арзандатуулар. Мынакей, караңыздар, ушундай өзгөчө кабиналар бар экен. Мындай айтканда, тапча дейбиз, эмне дейбиз, кыскасы, кооз ушундай өзгөчө дизайн менен жасапсыздар. Вложение деле нормально эле кеткен окшойт, ачык эле. Өтө бир качествого маани берипсиз. Мурда кийин тамагын жеп жүргөндөр болсо, ошол тамактар боюнча дагы, тейлөөлөрү боюнча дагы айта кетиңиздер. Караңыздар, өзгөчө мындай светтер коюп коюптур, өзгөчө мына шырдактарын да илип коюп коюптур. Мындай айтканда, караңыздар, эми бильярд боюнча сүйлөшөлүк, жүрүң, бильярд айтып бериң бизге эми. Бильярд 24 саат иштейт азыр. Чайканабыз болсо эртең мененки 10дон баштап кечки 12ге чейин иштейбиз. Пока 24 саат кире элек чайканага. Кудайым буюрса. Адам топтоп анан. Акырын уже бир жумадабы, 10 күндө уже 24 саатта киребиз чайкана. А бильярд болсо 24 саат иштейбиз. Жүрүң, бильярдты көргөзөлүк. Кыргызстан, мындан караңыздар. Жакшы, молодец. Бул бильярдный стол канча бар? Бул көп окшойт. Жети стол бар. Жети стол. Жалпы жети. Запара болбойт экен, значит, а? Жок, пока андай анчалык адам Анчалык болуп кетпей. Анчалык адам боло элек. Кудай кааласа, эми сиздердин видеоңузду көргөндөн кийин болуп кетсе. Биз себепчи болуп калалык, э? Ошого себепчи болуп. Кандай кылабыз? Бул өзгөчө арзандатуу ойлоштурам дедиңиз, эмне кылдыңыз? Сиздин каналыңыздан келгендерге күндүзү эртең менен 8ден кечки саат 6га чейин. 8ден 6га чейин. 8ден 6га чейин 350дөн коюп берем. 350дөн. 350дөн. Ушул күндөн баштап 2024-түн сентябрына чейин. Сентябрына чейин. Ушул 350дөн башталат. 350. А ночь болсочу кандай? Ночь болсо 450дөн коюп. 450. 450дөн ночь. Жакшы. Башка жерлерде азыр бильярд Кымбат, кымбат. 550, 600дөн ойнолот. Сиздин каналыңыздын атынан келгендерге күндүзү 350, кечкисин 450дөн коюп беребиз. Аябай жакшы. Ишиңизге ийгилик, ар дайым элдин кызматында боло бериңиз. Реклама тарттыра тургандар мага өзгөчө арзандатуу менен чакырыңыздар. Чакырганга жараша бул жакта элдер да пайдалансын, бул жактарда иштеп алсын демекчи. Той маареке, сөйкө салуу, ызы чуунун баардыгын өзгөчө арзандатуу менен кылып берет. Лично промокод Иса деп чалып байланыша бересиздер. Мен жолду көргөзүп коеюн, парковкалар боюнча дагы бир жолу айтып коеюн. Медведкованын биринчи выходунан чыгып эле мындайдан бир 4-5 мүнөт жөө баскан болсоңуздар, Магнит көрүнөт. Бул жерде круговой бар экен эми ориентирге. Мынакей, караңыздар. Магниттин эле жан башында мынакей чайхана Фрунзе бильярды менен желектерди аябай кооз ушундай дизайн менен жасашыптыр. Мына Магнит, бул жан башы, туугандар. Эми парковкаларды айтпай эле коеюн, кенен. Ушундайынан кенен кое бересиздер. Поддержка кылалык, лайктан басалык, группалар менен бөлүшүп коелук. Өнүгүп өсө берсин өзүбүздүкүлөр. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.